Баягы керемет сөз бар го: «Баарына жагам деп өзүмдү жоготуп алдым», — дейт. «Өзүмдү табам деп жалгыз калдым», — дейт. Баарына жагып жашагың келеби же өзүңдү таап жашагың келеби? А мен өзүмдү тандап алдым. Мен өзүмдү табышым керек дагы, жаратканды таанышым керек дагы. Эч бир кишиге жагайын деген оюм да жок, мындай бир аракетим да жок. Баары бир эч качан эч кимге жакпайсың баарына. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Мына турайлы, алысыраак, алыс, алыс, алыс. Кандайсыздар? Жок, эме, милиция, тоспой эле койгулачы, тоспой эле. Бизге керек, биз коргойбуз. Ооба, милиция, тоспой эле койгула, рахмат, алла ыраазы болсун. Так, урматтуу Келечек базарынын соодагерлери, урматтуу Келечек базарынын ээлери, хозяиндери, арендатор эмес. Арендаторлар менен сүйлөштүк, арендаторлар баардыгы келип 400 точка алды. Азыр силер ошол контейнердин ээлери калдыңар. Так, мынакей, мен сиздерге жанагы мурда, мындан 3 ай мурда, могу Жибек Жолу базарды куралы, көчүп келгиле десем, көнбөй койгонсуңар. Мына, татынакай кылып куруп койдук мынакей базарды, көрдүңөрбү? Бияка көнбөдүңөр, эми азыр көндүңөр, теперь эми көндүңөр. Мынакей, урматтуу соодагерлер, мындай базар курабыз мына жерге. Кайсы, ушу турган жериңизгеби? Ооба, ушул жерге, азыр көрсөтөм, мына. Ооба, мына ушундай базар курулат, базар курулат ушул жерге. Мынакей, алдынан азыр силердин контейнериңерди көчүрүп алып келебиз да. Контейнериңерди көчүрүп алып келсек, бул жерде жанагы биздин ошский тилде айтканда, бир аз кунигираак болуп калат. Ооба, некрасивый болуп калат, эми старомодный да. Ошого алдына бир катар мындай капитальный строительство курабыз алдына. Тетигиндейчи. Анан арка жагына силердин контейнериңерди коюп кетебиз. Контейнериңерди ошол жерде кандай турса, ошондой кылып коебуз. Анткени эртең дагы мушташасыңар. А эртең бөлүнө баштайсыңар. Мен өзгөндүкмүн, мен Кара Суу, мен Араван, мен Ноокат болуп бөлүнөсүңөр. Ошон үчүн ошол жерде кандай турса вагонуңар, контейнериңер, ошо бойдон көчүрүп алып келебиз. Түшүндүңүздөрбү? Урушпай, талашпай, татынакай болуп, мен техника жагынан өзүм полностью жардам берем. Манипуляторлорду берем, көчүрүп алып келебиз бул жака. Түшүндүңөрбү? Так, теперь, ажеке, бир мүнөт. Азыр мындай кылыш керек, туугандар, мен могул жерди азыр бул сүйлөп бүткөндөн кийин мына талааны аралап көрөбүз, кайсы жеринен базар башталат. Булар силерге муниципалдык базар болот. Силер өзүңөр ээ болосуңар, хозяин болосуңар. Бирок биз менен, муниципалитет менен чогуу иштесеңер, жер акысын төлөйсүңөр, патент төлөйсүңөр, болду. Ошо келечекте кандай иштесеңер, ошондой хозяин болосуңар. Ошондой хозяин болосуңар. Бир мүнөт, бир мүнөт. Анан урматтуу соодагерлер, бул боюнча, мына Келечек базар боюнча урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, урматтуу генерал Камчыбек Кыдыршаевич силердин жанагы обращениеңерди алар окуду, көрдү. Мага тапшырманы берди, айтты: «Ошол жерде Келечек базарынын соодагерлерин капа кылба», — деди. Мага видеообращение жибериптир, Камчыбек Кыдыршаевичке видеообращение жибериптир. Биз элдин көзүнө жаш чыкпаш керек. Ошол жерде айтып атпайсыңарбы, бирөө 35 000 долларга алдык деп айттыңыздар, бирөө 25 000 долларга алыптыр, бирөө 10 000 долларга алыптыр. Эми алар убагында алган дейт. Алган, ал жерде эч кандай ошо соодагерлердин күнөөсү жок. Күнөөсү жок. Алар мындай эле жерден күйүп калбаш керек. Урматтуу туугандар, эл мырзага сбор аябай жай жүрүп жатат. Алланын ыраазычылыгы үчүн ушул күнүгө колдон келишинче ушул балага жардам кылып туруңуздар. Ушул баланын күнүгө ушул басканы бала үчүн оор алып келип жатат. Ушул каражаты чогулуп бүтөөрү менен, буюрса, эл мырза операцияга кеткени жатат, туугандар. Ушул азыр апасынын колунда 1 600 000 сом турат. Ошондой эле 1 200 000 сом жетпей турат. 1 600 000 чогулуп, азыр ушул 1 200 000и калды. Биз сиздерге видеону чыгарып берип жеткире беребиз, туугандар. Кайрымдуулук кылуу сиздерден. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Ушул балага кайдыгер карабастан, абалын карап туруп, туугандар, колуңуздардан келген жардамды берип кетиңиздер. Реквизиттер: Муканбек П деп чыгат, М Банк, ошондой эле Сбербанк, Замира Мавлянова Ч деп чыгат, туугандар, Россия өлкөсүнөн которгондорго. Жерди бер, базарды салып бер, иштесин деди, мэрияга төлөсүн. Ошол жерде кандай иштеп аткан болсо, условияда, Келечек базарда кандай условияда иштеп атса, жаңы базарга келип ошондой условияда иштесин деп мага тапшырманы берди. Ооба. Сизге благодарность билдирип эмебизди айтайлы. Ооба, эми азыр, эжеке, бир минут могу жерге басып көрөлү же тынкы, тынкы, баскыла, баскыла, бери баскыла. Сезон башталып калды. Мен сурап сурабайм, просто временно светти жандырып, кичине биз ону муну жыйып мыйып алайлы. Сиз да түшүнүңүз, азыр канчасы берет деп атат го. Кандай укпай атасыңар? Мен калтырбайм деди го эч кимди. Мындай эмесиңер, көрдүңүз да, биздин артыбызда, биздин Алтын беребиз, алтынга беребиз, беребиз. Алтынга Метр квадрат. Жок, алтынга мынабу капитальный турат го, ушунун жарымын алтынга алган. Могул жердегини алтынга беребиз. Ооба, силерге алган эмес. Биз жөн турабыз. Беребиз силерге, беребиз, беребиз, беребиз. 100 жыл беречи, 100 жыл көчөдө 1000 бере берилет. Берем, берем деп атам. Мен талаада калсаң, ошо алтын жерлерге бериңчи. Берем. Жаман кыйналып. Ооба, берем, берем. Көрсөтүп коеюн жерлеринчи. Береге кирбей эле койбойлубу? Жок, баса бер, баса бер, мына баса берчи. Мына жерден баштап, мына көрдүңүз ушул жерден баштап, мына линия, мынабун базардын створу менен келет. Ооба, мына базардын створу менен келет. Мына капитальный строительство. Так, мына жер стоянка, арка жагына контейнерди кое бересиңер. Так, эми, урматтуу соодагерлер, бир маселе. Теперь качан көчүп баштайбыз деген маселе. Сиз суранып атасыз, кичине аяк биягы жыйып алайлы, каршы эмеспиз деп атабыз. Мына өкмөт, бул да жакшы болот экен, эч каршылыгы жок, көчөлү, саясатты колдойбуз деп атат. Только кичине убакыт берип тургула, жыйын терим. Сиңдик бар, летний товарым бар, тазалап алышым керек да. Азыр мындай кылайлы, балдар, азыр мындай кылайлы. Кечээ биз Альберт менен сүйлөшкөнбүз, сиз менен да сүйлөшкөнбүз, Асагал. Биз азыр мынабу силер контейнер кое турган жерлерди сразу эле могу жердин үстүнө койбойбуз, анткени осадка берип, кыйшайып калат. Заманбап кылып. Ооба, азыр биз могуну подрядчик таптык, подрядчик ушул жерде, подрядчик таптык. Жерден где-то бир 70 сантиметр бетиндеги мына чернозем, кара топуракты алат, ары жака таштайт дагы, ордуна шагыл ташып, каток менен катать этет. Катать этип, жакшынакай кылып катать этип, үстүнө асфальт басат. Площадканы даяр кылгандан кийин сиздерге чакырам ол жерге. Урматтуу соодагерлер, мынакей площадка даяр болду, давай көчөлү дейбиз. Көчөлү дейбиз. Ушу силерди азыр могу талаага таштап койбой. Эгер азыр бүгүндөн баштап алып келсеңер деле, бекер эле турат контейнерчи. Биз бери дегенде бир 10 күн, 15 күн могу жерди даярдайбыз. Ага чейин сиздер азыр бүгүн светин тамызып берем, суусун тамызып берем. Силер иштеп турасыңар, только кол алыштык. Кол алыштык, ооба. Сөз угабыз. Ооба, мына кол алыштык, туурабы? Мына кол алыштык, ооба. Сизге. Ооба. Биздин оюбуз укканыңызга тирлигибиз токтоп калбасын. Токтобойт, тууганым. Анан кийин, урматтуу соодагерлер, бирөөңөр да капа кылбайм. Кудай кааласа, азыр мен мына көрүп атам го, баардык биздин жүргүзгөн саясатты кичинекейден баштап аксакалга чейин колдоп атат. Ооба. Аз, тууганым, бир минут, бир минут, тууганым. Жаныбызда жүргөн жерде бар. Сырттан отдельный контейнер киргизип коебуз. Коем, коем деп. Койбойт, койдурбайм мен. Бирөөн койдурбайм. Мына сен Буюрса, ушул жакты базардан кылып бересиз бизге. Жакшы, Шыматович, мындай болот да. Кээ уже баягы бекер мына алды го контейнердичи. Ошолор кайра эле баягы на двух стульях хотят усидеться да. И бизге дагы келип атышат да ошолорчу. Эми аны сүйлөшөбүз. Ал эми арендаторлорго бердик, эми обратно ход жок эми. Алар эми. Ооба. Наркы базарда эми биз билебиз да, кандай курултар, кандай курултар тапшырат. Ошон үчүн биз базар, Келечек базарды кураторлор өтө катуу көзөмөлдөө. Силер базар курбайсыңар. Биз площадканы даярдап беребиз. Площадканы даярдап беребиз. Кеткен акчасын албетте төлөп берет, төлөп бересиңер. Калганы контейнерди тетиякта кандай койсо, ошондо алып келип коесуңар. Айбек, азыр мынабу капитальный строительство турат го, муну биз өзүбүз курабыз, мэрия курат. Муну мэрия курат, арка жагында площадканы силерге тегиздеп берет. Калганы Альберт менен, кыздар менен чогуу өзүңөр нары жакта кандай болсо, ошондой кылып алып келип коесуңар. Мону кааласаңар, өзүңөр кургула, кааласаңар, мен куруп берем. Өзүңүз эле 20 адам барбайлыбы, кең дагы элге кыйынчылык, буяка барып кеңешип туруп, элди башыбызды ордо бербей. Элге кыйынчылык салбаңыз. Анан кааласаң 10 киши курам дей берет, анан башкасы акчага келип. Жерди бүт даярдап, эмени могу кое туруңуз, могу эмени, мягкий грунтту алып, чернозем, мына кара топуракты алып, ордуна замен грунта кылып, шагылды төгүп, катать этип, асфальт басып берем. Акчасын силер бересиңер. Акчасын силер бересиңер, мен бербейм анын акчасын. Мен силерге туалет, водопровод, канализация, свет алып келип берем, болду. Асфальт кошпо. Мэрия жактан жардам болбойбу? Мэрия жактан асфальт жардам болсун да. Алдын, мына алдын асфальтын мен басып берем, коммуникация полностью, водопровод, канализация, свет мен полный алып келип берем. Түшүндүңбү? Эми дагы бир суроо: жер акы маселеси кандай болот? Жер акысын төлөйсүң. Жок, мисалы, бир жыл кой бересизби, бир жылбы, 6 айбы? Көрөбүз ана бата кылып. Шаарыбыздын жетекчиси, мэрибиз бизге бүгүн аябай жакшы жаңылыкты көрсөтүп, жерди берип отурат. Бул жер деген бул эң чоң байлык да. Биз ушул жерди алганыбызга аябай кубанычтабыз. Чоң рахмат. Ушул жерге биз белгиленген убакытта келип жайгашып, базар базар болуп иштеп кеткенде, мэрге чоң ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Чоң рахмат. Ушул базарыбыз ушул мэр менен, биз менен канча жыл иштейт, ушул көп жылга кошо иштешкенге Кудайым бизди жеткизген болсун, баарыбызга ден соолук берсин. Урматтуу эл, мына биздин кайрылуубузду четке какпай, биздин президентибиз Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев ошо угуп, мэрибиз укпай калган жерин жеткизди, угузду. Аларга да чоң рахмат. Иштерине ийгилик. Дайыма бизди ушу колдоп коштоп, ыйлатпай сыктатпастан ушундай жайгаштырып, ишибизди илгери кылып жүрө беришине ушу Кудайым. Аллах, болду. Азыр, урматтуу соодагерлер, муну мен бүттүк, колду алыштык. Силер основной костяк калгыла, бир беш алты бала. Так, биз азыр, подрядчик келди, казыктарын кагып беребиз, азыр ишти баштайбыз. Биз, Кудай кааласа, узагы бир 15-20 күндө бүтүрөбүз. Силерди даяр тургула. Мен мына жерде асфальтты бүтүрүп, басырага чейин бир келесиңер. Асфальтты бүтүрүп, даярдап, коммуникацияны алып киргенден кийин силерге айтам: «Урматтуу соодагерлер, мен даяр болдум, келгенден келип көчүп келе беребиз». Сүйлөштүк. Жардам бересиз транспортко? Жардам берем. Болду, бүттү. Казыктарын кагып бергиле, подрядчик айт, ишти баштасын. Все, бүттү. Биз батыраак бүтсөк, батыраак көчүп келишет. Эми азыр мен ойлоп атам, алар бери көчүрүп алып келип койгон, менин бекенде контейнер турат. Ошон үчүн эми Адеш Шашанович, Адеш Шашанович, азыр мындай кылабыз: суусун улап бересиз, светин улап бересиз, команданы бериңиз. Так, биз азыр мына жерди даяр кылгандан кийин, площадканы даяр кылгандан кийин аларды айтабыз, өздөрү көчүп келишет. Ага чейин азыр аларды бияка көчүрүп келсек деле, биз могул жер дегенде, бери дегенде бир 15-20 күндүк иш бар. Бекер эле аларды кыйнап, бери контейнер неметпей, наоборот, как раз 15-20 күндө булар остаткын сатып алышат. Макулбу? Элди кыйнабайлы. Түшүндүңүзбү? Светин улап бересиңер болсо, болду, бүттү. Сиз түшүндүңүз анда. Давай, подрядчик чакырып, ишти баштасын.